Саламатсызбы, Гүлчехре эже? Саламатчылык. Саламатсызбы? Атыңыз ким сиздин? Расул. Расул байке, силер бир үй бүлө болсоңор керек э. Биринчиден, сиздерди көрүп жатканыбызга абдан чоң кубанычтабыз. Анан мына ошол келечектен үй алган экенсиздер, куттуктайбыз. Ошол үйүңөр майлуу сүттүү үй болсун э. Гүлчехре айым, айтсаңыз, сиз ушул Келечек турак жай кооперативине ким аркылуу угуп келдиңиз? Мен Келечек компаниясына Адилеттен тааныш болуп, неме болгонубуз үчүн Адилеттен угуп келгенмин. Гүлайым аялы менен сүйлөшүп, Келечек турак жай жөнүндө билип, анан кийин ошону полный сурап, неме кылдык. Анан бизге жакты бүт немелери. Шарттары. Шарттары жакып, өткөн жылы май айында келдик. Майда тургансыздар. Да, Очередке. Келип. Ошондо канча миллионго жазылдыңыздар? 2 800 000ге жазылганбыз. 2 800 000гө жазылып, анын 25 пайызын бердиңер э? Бергенбиз сразу, да. Жакшы. Эми ошондо сиз үй алганы келгенде сизге бир кандайдыр бир коркунуч сезимдер да болду беле, булар мындай берер экен же бербейт экен? Анткени азыр элдин ою ар кандай болуп атпайбы. Ооба. Сиз ишенип келдиңиз да? Ишенгенмин. Я вот башынан ишенип келгенмин. Бир жолу да келип неме кылганым жок. Мен бүт немелер билет, бир жолу да неме кылбай, ишенип, көңүл неме болду да. Ток болуп. Ток болуп, ишенип, ушу неме кылдык, Аллага шүгүр. Азыркы учурда мына, Кудайга шүгүр, үйлүү болуп отурасыңар э? Да, альхамдулилла. Жакшы. Ошондо канча жылга сиздер договор түздүңүздөр? 5 жылга договор. 5 жылга э? Болду. 5 жылга договор түзүлдү. Эми ошо ар ай сайын өзүнүн баягы бөлүнгөн акчаларын төлөп турат экенсиңер да. Ошондо канчадан айланып калып атат айына? 34 450дөн болот экен. Болот э, Кудай буюрса. Буюрса, ошондой экен. Эми Кудай буюрса, ушул үйүңүздөр, дагы бир жолу куттуктай кетели, ушул майлуу сүттүү үй болсун. Ушул бизди, Келечек турак жай кооперативин тандап келгениңиздерге сиздерге биз да терең ыраазычылык билдиребиз. Эми биздин ушу Келечекке өзүңөрдүн бир ыраазычылык сөздөр болсо, айтып койсоңуздар болот. Ушу Келечек турак компаниясынын ээси Эламанга Адилет көп жардам кылды, көп немелерди неме кылып, ушу сиздер аркылуу үйлүү болгонубуз үчүн чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Бүт иштеген адамдар, ушу Гүлайым, башка балдар, бүт баары неме кылып, түшүндүрүп, жакшы неме кылышты. Рахмат сиздерге. Мындан кийин дагы көп немелер болуп, адамдар ишенип келе турган неме экен, машалла. Келип, сабыр кылып эле күтсөк, бүт баары жакшы болот экен. Аллах иштегилерге ийгилик берсин. Рахмат, Аллахым ыраазы болсун. Баягы сабырдын түбү сары алтын, туура айтасыз. Ооба, баардык ситуацияга байланыштуу болот. Бирок ошондой болбосо дагы, Келечек турак жай кооперативин тандап, ишенип, бизден үй алганыңыздарга биз да ыраазычылык билдиребиз. Биздин эшигибиз дайыма ачык, келип туруңуздар. Дагы алабыз. Рахмат. Буюрса. Үйүңүз кут болсун. Рахмат. Куттуктайбыз. Рахмат. Чоң рахмат.